Бишкекте президент Садыр Жапаровтун катышуусунда футзал боюнча мурас салтуу достук мелдеши башталды. Достук турнири президенттин администрациясы менен жогорку кеңеш командаларынын оюну менен башталды. Бул ирет чемпиондук наам үчүн 12 команда күрөшөт. Командаларды тайпаларга бөлүштүрүү боюнча чучуклак тартылды. Ар бир тайпанын жеңүүчүсү жана экинчи орунду ээлеген команда чейрек финалга чыгат. Тайпалык жана чейрек финал 4-чү майда, жарым финал менен финал 5-чү майда өтөт. Буга чейин 2021 жылдын 17-декабрында Кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган футзал боюнча достук оюн өткөн. Анда биринчи орунду маданият ишмерлеринин өнөр командасы, экинчи орунду футбол ардагерлеринин алга, ал эми үчүнчү орунду мамлекет башчы Садыр Жапаров башында турган президенттин администрациясы командасы ээлеген. Спортто дайыма күчтүүлөр жеңет, ким күчтүү болсо, ошол жеңет.